Кыргыз улуттук академиялык драма театрында 22 ноябрь күнү белгилүү Кодол Манас Бердибековдун 60 жылдыгына арналган эскерүү кечи орун алды. Сахнага чыккан ар бир чыгармачыл инсан Манас Бердибеков кайталангыз талант экенин айтып, маркумдун жоруктарын эскерип жатышты. Жагактын аягында өнөдө таң бар, өтөдө төрөлгөн. Ал таң бузулду 63-жылы. 63-жылы бул таң салынды, бүгүн кимдер тоңойду. Алгач кыргыз сатирасынын өчпөс жылдызына айланган Кодол тууралуу даярдалган даректүү тасма көрсөтүлдү. Андан соң алып баруучу Арысбек Жантөрөев чыгып, кумири Манас Бердибеков тууралуу азын оолак кеп салып, кечени ачып берди. Дагы жолу урматтуу ушул кечкистер менен урматтуу бүгүнкү күлкү көрөрмандары. Мына алтындай убактыңыздардай аябай, анча-мынча оокаттын, тирикчиликтин суутун болуп атканына карабай, дагы бир жолу ушул Манас экенибиздин эскерүү концертине дагы бир жолу куш келсиздер. Эми өзүңүздөр билесиздер, Манас экенибизди бизден сиздер жакшы билесиздер. Кандай бир сонун жоруктары бар эле. Бир жолу менин эсимде бар, ошол үйүнө уру кирген эсимде да. Өзүңүздөр билесиздер, баягы түнкү саат 3-4-төрттөрдө бир уру кирип калыптыр үйүнөчү. Айнектер шараптап, терезелер ачылып калган деле, Манас экем карап турда уру экенин сезиптир. Анан сразу качып кетип калыптыр. Уруну кармабай эле качып кетип калды. Түнкү саат 3-тө Рахманбай экен ишин такылдатып турат дейди, ач эле ач. Рахманды да жүрөгү түшүп калыптыр дейт, түнкү саат 3-тө ачып алып, эмне болотсуң дейт. Эми үйгө уру келди эле, анан сеникине келе берди. Кандай эмне келе бересиң? Барып кармабайбы? Бас кармайбы десе, жок, кармабайбыз. Эмне кармабайсыз? Эми үйдө эч нерсе жок эле, жаман уй алдым деп коет. Кандай бир характер ишетеми көрүнүп турат. Кандай урдан адам уялчу эле негизи. Бала уя берет да. Арыстагы эле мына машинелер жаңы, баягы чет өлкөлүк машинелер жаңы келип атканда жаңы машине үйрөнүп, мына площадка өзүңүздөр билесиздер, саат 6:00 экен, ушу 12:00 чейин площадкага өткөзүш эмес экен да. Анан Манас экем жакынакай өтүп келе берет. Акырын айдап келе жатса, аркасындагы машинелер дагы акырын өтүп келе берет да. Анан биринчи эле Манас экем келе атыптыр, анан кайы көрүнүп калып эле, окуймдо машине эмне келе атат деп тосо калса эле, терезесин түшүрө калып эле, деме сизге клиенттерди алып келе атам, клиенттерди деп коет. Кайерден болбосо сөз тапып келет. Айтарымды угуп кой, айтарымды сүрдөп туран карындаш, байкадыңбы? Менин дагы башым бош, сенин дагы ошол үчүн дорлорумду жайбадыңбы? Ошол үчүн дорлорумду жайбадыңбы? Сулуусуңа карындаш, сулуусуңа күндө тасың көчөмдөн жумушуңа айтпай турсаң 30 жаш курагыңды 20 жаш берет элем турушуңа 20 жаш берет элем турушуңа. Көз өтүп кеткен адамдарды жакшы адам эле деп коюшат го, бирок Манас өзү мындай ошондой чындап эле жакшы адам эле деп айта турган адам. Себеби дегенде бул байлыкка, бийликке, башка бир дүйнөгө бир берилген адам эмес болчу да бул. Колундагы бар нерсени берип, бирөөгө болсо бирөөнө жардам берип, анан өзүнүн эң негизгиси жөнөкөйлүгү, адамкерчилиги башкалардан айырмаланып турат эле. Эскерүү кечиге Кодол менен бир кезде чогуу иштешип калган сахналаштары, аны кумир туткан жаш өнөрпоздор жана уулу Санжар Бердибеков келди. Манас Бердибеков Айыштамдын 60 жылдык эскерүү кечесине куш келипсиздер. 1993 жылдары атам менен Манас Айыштам Каныкер Алиева болуп гастролдоп жүрүшкөндө апамды боюнда алып калып, 9 ай болуп төрөлөйүн деп атканда балагатты ким коесуң дегенде, кыз болсо Каныке, эркек болсо Манас сен атыңдан коебуз деп, анан эркек болуп калып сүйүндүм эркек болгонуна. Атым Манас болуп калды. Ошо Манас деген атты белгилүү Кодол Айыштам Манас Бердибековдун атынан койгон. Сиздер үчүн шаңгуу шоңго. Ашы башка, аша тиле.
15-ci may anasının tolğan günü. 15-ci mayda Bazar Qorğon rayonundagı madaniyat üyünün atın algan biz Manas Berdiyok atında dep. Al jerge şu esteliği koyulgan. Yanıdagı şu özüm bir tuğan kaynım, anan kiyin şu aykımiyattar, şular el jurt bar eken Kudayga şükür bu yıl madaniyat tarıhçılığına karata jakşılık bolup biz üçün. Ana bizdin jayında ol 15-ci mayda aljakta ötkön üçün bul jerden biz güzgüyü kaltırdık ele, güzdagı mınanday bolup kışkıroo bolup mınanday bolup kaldı. Kanday olsa dağı bayağı ötüp ketkenine mına 15 yıl oldu. Elin esinden çıkıp ketip atat dep özü üstümday kıynalıp anan az bolsa dağı şu jerden şu güz bolsa dağı ötkörüp koyolu. Da jıldan jıl ötkön sayın eskire öğretken dep biz şu oyga gelip anan ötkördük. Jalgız özüm çırkap jürüp neme kıldım. Jardan bergen hiç kim bolgon jok. Salamastarı, umattı, men atamın güyörmanları, benim tuğandarım. Өзүнүн көрүп болгон аталарыбыз, апаларыбыз, акелерим, жеңелерим, сиздерди жакшы көрөм. Мен сиздерди сыйлаймын. Мен бул сахнадан алыстап кеттим. Азыр бөлөк иште жүрөм. Бөлөк өзүмчө иштерим менен жүрөм. Мен баарын ар жакшы көрөм. Атамды сыйлап келгендериңиздерге, мен сиздерге өмүр бою таасир болот. Маркумду эскерип келген жакындарынын арасында бир кезде аны менен дос, кесиптеш болуп жүрүшкөн учурдун белгилүү куудулдары көрүнбөдү. Манас Бердибеков жалпак чөжөө, көзү ачык, мажит светтөөчүр жана башка кайталангыс интермедиалар менен элдин эсинде калган. Аз бирок саз жашаган кыска өмүрүндө анын Манас деген ысымы кыргыз сатирасынын легендасына айланган.